2023-жылдын 17-21 май күндөрү ордолуу Ош шаарында дүйнөлүк эпостардын эл аралык жетинчи фестивалы өтөт. Эпос изилдөөчүлөрдүн жана айтуучулардын башын бириктирген фестивалдын алкагында мыкты семетейчи, мыкты дастанчы, мыкты кыргыз боз үйү, саркеч көчмөн жана кадырлуу каада салт сынактары орун алат. Мааниси терең ири маданий долбоор быйыл кыргыз элинин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун 95 жана казак элинин улуу жазуучусу Мухтар Ауэзовдун 125 жылдыгына арналат жана ага 30га жакын өлкөнүн көрүнүктүү өкүлдөрү катышат. Эпикалык мурастарды сактоонун инновациялык жолдорунун бири болгон эл аралык иш чара Кыргыз Республикасынын Президенти тарабынан колдоого алынып, Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги жана «Арт Араба» коомдук фонду тарабынан өткөрүлөт. Фестивалдын негизги өнөктөштөрү — КМШга мүчө мамлекеттердин мамлекеттер аралык гуманитардык кызматташтык фонду, Эл аралык түрк маданияты жана мурасы фонду, Кытай Эл Республикасынын Кыргызстандагы элчилиги, Ош шаарынын мэриясы. Дүйнө элинин маданий мурастары менен таанышып, маданий иш чарага күбө болуп кетиңиз.